Грек-рим күрөшү боюнча эки жолку Азиянын чемпиону, Азия оюндарынын жеңүүчүсү, дүйнөлүк чемпиондуктун коло медалинин ээси, Лондон 2012 олимпиадасынын катышуучусу Данияр Көбөнов бизде конокто. Гөбөнов Данияр Өмүрбекович, туулган жылы 1982 жыл, 8 сентябрь, туулган жери, Жетөгүз району Сары айылы, бою 175 сантиметр, салмагы 74 килограмм, үй бүлөдө 5-1 тууган, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спорт чебери, учурда Бишкекте жашайт. Каарманыбыздын спорт колгон кызыгуусу бала кезинен жанданган. Анда ал дал ушул күрөш спорту боюнча өлкө намысын коргоп калам деп эч ойлобосо керек. 10 жашман баштап ушул менин тренировкам бар. Именно грек-рим борьбада 10 жашман башталды да. Анан 10 жаштан 12-13 чейин ушак тренировка кылдым айылда. Айылда агайбыз. Айыл биринчи агайбыз болгон айылда. Сарт деген Аскар деген агайбыз. Анан кийин спорт шкап келип өткөрдү. Анан кийин 13 жашман баштап уже баягы чоң спорт башталды, бирок Бишкекте спорт школда, спорт школда. Мамбетов Ратбек агайдын колунда личный тренерим ошого, ошондон уже чоң спортту аралаштырды. Айылда бир маал тренировка кылсам, Бишкекте уже эки маал тренировка. Лондон 2012 олимпиадасынан кийин каарманыбыздын караны көрүнбөй калган. Коомчулукта ар кандай пикирлер жаралып, ал тургай Данияр чоң спорттон кетти деген сөздөр да чыккан. Спорт бул таштан жок эмес спорт азыр. Маменки дагы бар, баягы мындайканда шанс бар. Көп ойлоп атат возраст, кээ бирөө айтышы мүмкүн возраст все деп, а бирок менин өзүмдүн эмемде калды да багы. Мындай дагы кандай айтсам, кыргызынын каурум бар да дагы айткана. Мен мындай түшүнүмдө олимпиаданы утуш бул багы не каждый эле барып утуп бүтө алышат да. Негизичи бул аябай бүт жерден жер табай деш керек да эми бул олимпиаданы утканды өзүңөр билесиздер. Кандай болсо мына 80 жыл болгон, азыр 32 жыл болду, 33 жыл болду даже. Болду эле, канат экинчи болду, уруштар үчүнчү болду. Ну, биринчи места жок пока. Значит, бул редкость, альбе утуш, бул кыйын нерсе, деси чынына. Мен эки жолу катыштым, эки жолу тутулуп калдым. А мен ойлойм, ушу альбеда бар үчүн аябай, бир да ашып кылбай, аябай даярдан көп жерден жертвовать кылыш керек. Кичине мындай бир аз бир жолу кетип барып, мындай кичине кылсасы альбеда барасың, жок. Бирден жетпей калат да ошентип туура эмес утуп каласың дагы бирдеке болот. Мен ойлойм да, значит, олимпиада аябай мындай бүт селдин баарын бир жерге коюп аябай жакшылап даярданыш керек экен да. Чынында Лондон олимпиадасы каарманыбызга чоң сабак болгондой. Анткени Данияр мырза Лондонго бараарда ашыра салмак кууп анын айынан утулуп калганын айтат. Мен вес көбүрөөк койдум, 10 килограмм болуп кетти ушул маалда. Өзүм 74 күрөшөм, 84 болуп кетти. Анан кийин ушу вес 12 күндө башты соревнования тараза боло турган күнү бизге заранее айтат да программа. Момунча күнү зеш тараза болот деп зешованияда. Анан ушу тараза күнү мен чистоону карасам 12 күн калыптыр уже весим 80-10 килограмм. 12 күндө 10 килограмм болдум. Анан кийин баягындай айтканда восстановление болбой калдым да. Восстановление болбой калдым. Ошо менен баягы эртеси күнү бүгүн тараза болсо эртеси күнү успай деле күрөшөбүз да, соревнование башталат. Бир күн бир суткада бир түндө восстановлениеш кыйын экен да, 10 килограмм. Мурда 74 көп вес куучу эмесмин, 78-79 эле болчу, азыр кийинчерээк весим өсүп кетти. 82-83 болуп кетти, 84 болуп кетти. Бул анан кийинчерээк весим өскөн сайын кууп эсеп эртеси күнү восстановление болбой калып атам да. Ушундай болуп калып атты. Дагы бир бул жерден эмне айткым келет? Только Лондон олимпиадасында өзүм эле күнөөлүүмүн да, өзүм кичине бир жерден может сачковать этип койдум тренировкада, может ушу вестен эметип койдум, турмуш болдум. Бразилияга чейин менин оюм бар азыр даярданайын деп. Быйылча кичине азыр бир маал тренировка кылып эметип атам, но эми жыл чемпионат мирага даярданайын деп атам. Мындан бир жыл мурун Данияр Көбөнов менен балбан Жанарбек Кенжеев экөө булчуңдарын түйүп трюк көргөзүп жатышканы интернетке тарап, ал видео тасма чегип алган спортчулар деген атка конгон. Каарманыбыз анда машыгуудан кийин эс алып жаткан кезибиз болчу дейт. Аны деген ошо бир бала сборго жүргөндө сотка тартып күрөө кирип сотка тартып коюп койгон, анан ал соткадан бирөө тартып ушинтип кетип калыптыр, интернетке кирчейин кетти. Анан билбейм эми ким тарткан эми. Ал жагы мен мага кийин көргөзтү балдар, анан эми сборда жүргөндө балдар тартып ойнойт го. Тартып ойноп анан соткасын алып койсо, жанарын соткасын алып койсо ошондой окшойт. Жанарын соткасын бирөө алып, анан ал көчүрүп алып ошо менен мынтип кетип кийинкетин чыгарып салыптыр. Эми аны көргөн деле жокмун, уккан деле жокмун, бир жолу көрдүм эми ал.
Кешінде бош уақытта тарталған нәрседен мен тұрды. Ал қанша 4-5 жыл мұрын дейді. 30-дың қырын ашып қалған Данияр Мырза ұшырда бойдық. Үйбілі құрыны бұйыл емес кейінке жылға пландап жатқанын айтады. Бой ұзуыңыздары жағады. Қандай иман алысын. Бой ұзуын. Қырғызның абысыны қыздарыла жағады. Бой ұзуын. Иман дуы деген жақты. Жеңе жашы олсы ұшы, емді жылдауды, біраз әме болды. Алдыда дүйне чемпиондығы. 2016 жылқы Олимпиада ойындары тұрады. Қарманыз чемпион болым деген мақсатыменен аталған мелдештерге азыртадан қызу даярдануда.